Катуу чыккан машиналар катуу чыккан машиналар анан кийин мотоциклдер кантип дейсак болот. Бул кандай көрүнүш? Тартипке салчу адам барбы? Албетте, социалдык тармакта Мирлан Талайбеков, кайгыл кызматкери, ушуга окшогон мыйзам бузгандарды жоопко тартууда. Келиңиздер, ушундай чыгаан улдарыбызды колдоп алалы. Алдыда кызыктын баары. Сизде тонировка уруксат жок экен, айдоочу. Сизге айтып жазылып, ордуна сүрүп, жолса айтып турган. Анан биз тамак без законников, блядь. Кайгыл кызматкери менен чырдашкан айдоочу элден кечирим сурады. Байке, биз атайын сизге келдик. Көрөлү? Бир чек жүрөсүз. Сен жумушаңыз. Колду. Анан чеңиз байке, сиз менен адамдар сүйлөшүп берди. Колду да мен сага. Байке, жаштакай сүйлөшүп атат. Колду. Байке, сиз менен жаштакай келип сүйлөшкөн келдик. Тамеким салып кой. Салбайм байке. Бишкекте айдоочу тез жардам унасына жол бербей фельдшер менен мушташа кеткен. Кайгыл кызматкери менен чырдашкан айдоочу элден кечирим сурады. Бишкекте тез жардам унасына тоскоолдук жаратып, андан кийин кайгыл кызматкерлери менен чырдашкан айдоочу элден кечирим сурады. Ошол жерде адамдык сапаттарга туура келбеген жорук жасаганым үчүн жалпы кыргыз элимден чын жүрөгүмдөн кечирим сурайм. Ошондой эле орой мамиле жасаган кайгыл кызматкерлеринен дагы кечирим сурайм, деди ал. Эске салсак, 3-декабрда анын тез жардам унасына тоскоолдук жаратып, фельдшер менен жаңжалдашкан видеосу тараган. Милициянын маалыматы боюнча ал кармалып, убактылуу кармоочу жайга киргизилген. Ой, турчу мага бирдекен айтпайсың, шакатабы, өзүңө. Байке, мен сизге дагы бир жолу жаштакай айтып атам, атыңыз. Мен чегип жүрөм дерди. Сен мен жумушума келдиң. Жамалбек, Осмон Жамалбек байкеси, сиз скорыйды өткөрбөй. Сен таныштырбайсың, таныштырбайсың. Мен таныштырып, милиция лейтенанты Талайбек Талайбек жок Мирлан мен. деп. Законники начинаются, без законников, блядь. Байке, сөгүнбөңүз. Не кыласың? Сөгүнбөңүз. Не кыласың? Ане коюп келдиң мага. Жок, эмне Тамекиң сөгүнөт? кана, биз тамекиң Жок, кана. эмне сөгүнөт атасыз? Тамекиң кана. Жок, эмне сөгүнөт атасыз? Тамекиң кана. Тамекиңиз четкерээк алып койгочу, байке, бетине такабай. Тамекиң кана. Тамекиңиз четтен алып коюңуз. Оозуман алып кой, тамекиң кана. Байке, четке алып коюңуз деп атам тамекиңи. Оозуман алып кой, тамекиң кана. Байке, жаштакай сүйлөңүз. Колтак. Жолы кыйын болот. Жөн тур. Ишим болбосун мен. Байке, мына жаштакай туруңуз. Колду атаңызда, колду. Жаштакай туруңуз да. Колду. Байке, жаштакай туруңуз. Тартпа колду. Байке, бакырбаңыз деп. Не кыласың? Байке, сөгүнбөй туруңузчу, макул Не болот. кыласың? Колду, мен кол тартпа. Сен бара берчи, ишим жок сен. Сөз ишим бар, така тур. Байке, сизге мен жаштакай түшүндүрүп берип атам. Сиз Эмнени? скорый помощьты өткөрбөгөн Анан? үчүн мен сизге келдим. Анан Сизди роудуга алып барыш үчүн. себеп? Себеп скорыйды өткөрүш керек, ошол үчүн. Я, базалга беш. Байке, бакырбаңыз. Сен бакырба, ким бакыр? Сен бакыртпайсың, бакырдың. Байке, сиз мен жаштакай сүйлөшүп. Сен келдиң. Тамеким чек алып, тамекимди алып койдуң биринчи. Алып койдум, ооба. Не представился даже. Я вам представился, у Ты меня не на видео представил, есть. Курман. У меня на видео Мен, есть, как даже он если ты подошел, представился. дал честь, представился. Даже если представил, даже если представился. Даже если Даже представился, да? жалгызга келип тамекин кармап не болду? Не чексен болбойбу? Сизге эч ким аяктан айтып атат, коомдук жерде турасыз. Коомдук жерде биз чек жүрөбүз, сен жумушуңа эмеспиз да биз. Жүрүңүз, отуруңузчу башта. Роудуга барабыз. Применять физическую силу, если вы не хотите. Базар Да, отуруңуз. Саламатсыздарбы, урматтуу кыргыз элим. 3-декабрь 24-жылы саат 13 чамасында Лабиненко Московский кезишинде болгон окуя боюнча жана скорый тез жардам унаасынын кой бербегендиги үчүн жалпы кыргыз эли үчүн кыргыз элинен кечирим сурайм. Ошол жерде болгон көрүнүш өтө адамдык касиетке дал келбеген бир көрүнүштү көргөнүм үчүн жалпы кыргыз элинен кечирим сурайм. Жана ошондой эле лейтенант Талайбековго карата орой мамиле кылып сүйлөгөндүгүм үчүн дагы кечирим сурайм. Баардык кыргыз элинен чындыгына, чын жүрөгүмдөн кечирим сурайм.